Санарип ыкмаларжы электрондук кызмат көрсөтүү эң алгач калкты тейлөө тармагына киргизилип, жарандарга документ берүү жолжоолору жеңилдетилген. Жарандар паспортко документ тапшыруу үчүн мурдагыдай ар кайсы мекемеден маалымат чогултпайт. Бул убакытты жана каражатты үнөмдөп, кызматкер менен жарандардын ортосундагы байланышты азайтты. Электрондук тутум мындан сырткары мамлекеттик сатып алуулар, билим берүү, саламаттыкты сактоо Тоогиен тармактарына активдүү түрдө киргизилип жатат. Лицензия берүүчү мамлекеттик органдар менен ошол кагаздардын санын азайтуу. Себеби көп маалымат азыр базада башка мамлекеттик органдардын базасында камтылган, ошол жерден маалыматтарды алса болот. Биринчи кадам. Азыркы учурда санарип ыкмасын сот, укук коргоо жана көзөмөл органдары, мындан сырткары салык, бажы кызматтары пайдаланууга киргизип, санариптештирүү бул тармактардагы жемкорлук менен күрөштөгү негизги курал болууда. Бирок тиешелүү жумуштар толук кандуу жүрбөй жатат. Мындай пикирин президент Сооронбай Жээнбеков өткөн аптада коопсуздук кеңешинин жыйынында билдирип, күч органдарынын жетекчилеринин иш аракетин сынга алган. 2 жыл убакыттан бери айтып атам. Санариптештирүүдө мына каршылык көрсөттүңөр. Биринчи баштаган дээрлик бардык мамлекеттик органдар каршы көрсөттүңөр. Бул факт да. Мына бир нерсени айтайын. Түндүк электрон системасын басууга кир десем кирбедиңер. Кирбей. Кириңер да кирген жок. Күч менен Zorduk menen. Müşeri kap geldi var, koğuş kendisi karabın için kirveysin der. Söğüş bir yere batıp, eskörtü bir yere batıp, artılardan kola jüruatına girgizdik. Geyenler, bu kanday efek beret. O şey ministerisi vedamsızdan için bu kanda onlayı turgan da anayın ezbalganımız. Buna bacı sisteması, salık sisteması, uğur tokmak menen girgiz başladı. Uğur tokmak menen. Bolbasay, Ең соңғы шарт бажы менен салық инспекциясында каражаттар бар. Жалпысынан санариптештирүү өлкөдө белгилүү бир жыйынтыктарды берип жатат. Өлкө башчысы белгилегендей, бул жагдайда мамлекеттик мекемелерде электрондук кызмат көрсөтүү ыкмасын болушунча тез киргизүүгө кызыктар болушу керек. Министрлик ведомстволорго бул багытта түндүк электрондук өз ара аракеттенүү борбору чоң көмөк көрсөтүүдө. Мамлекеттик салык кызматы менен социалдык фонддун маалыматтык системаларын биздин мамлекеттик сатып алуу порталы менен коштук да. Ошонун натыйжасында биз дагы ошо бир кандай коррупциялык рисктерди дагы азайттык да. Анткени бул жарандар түз эле порталдан эле маалыматын алып мамлекеттик сатып алууларга катышалчы да. Электрондук документ жүгүртүүнүн жигердүү жыйынтыгын түндүк электрондук өз ара аракеттенүү борборунун статистикасынан улам да байкаса болот. Ушул жылдын башынан баштап 40 миллионго жакын транзакция өттү система аркылуу. Бул деген жеке эле мамлекеттик органдардын арасында, андан башка уюлдук операторлор, банктар менен ошо биздин жарандар боюнча дагы маалымат алмашат. Бул дагы 50 миллионго чукуу транзакция болду. Жалпысы 90 миллион транзакция жылдын башынан түндүк системасы аркылуу өттү. Өкмөт ушул тапта санариптештирүүнү аймактарда да жигердүү жүргүзүп жатат. Санарип аймак платформасынын алкагында айыл аймактарды, мамлекеттик мекемелердин жер-жерлердеги бөлүмдөрүн электрондук кызмат көрсөтүүгө өткөрүү пландалган. Бул иш аракеттер ушул жылдын соңуна чейин ишке ашырылышы керек. Самат Асипов, Азамат Жапаков, Алатоо 24.